Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 автоунаасын тартып көргөзөбүз. Эгер кызыккандар болсо, кайрылсаңыздар болот. Бул автоунаабыз 6500 доллар, бир аз түшүп беребиз. Урулган эмес, жасалган эмес, болгону бир тет жактан крыласы буралган, алмашылган, ошол. Достор, маниктер иштейт, мультируль жок, механика, Евро 6 мотор. Достор, кондер иштейт, бүт баардыгы. Радио дагы иштейт, достор, печка да иштейт, иштетип көргөнбүз бүт баардыгын. Достор, бул жакта көрсөңүздөр болот, ушундай болгон. Ичи дагы таза, видеорегистратор турат, тиякта дагы турат. Портер 2. Достор, эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Так, астылары да могу, баары жакшы, сварка болуп жасалган эмес, урулган эмес. Дөңгөлөктөр дагы арты орто, асты жактагы жакшы, бул жактагы. Так, бул жактагы жакшы эле, өтө сонун эмес да, дөңгөлөктөр бир аз кеткен, бирок кышка чейин, кышкы дөңгөлөккө чейин жакшы жүрүп берет сиздерге, жакшы кызмат кылып. Бүт баары жакшы, сынып сварка болгон эмес. Так, рессорлор бул жакта алты штук, аркы жакта алты штуктан турат. Так, тең алты штук болуп турат. Запаска дөңгөлөктөр дагы жакшы абалда. Достор, бул дагы сиздерге көпкө кызмат кылат. А кичинекейи болсо, чоңуна караганда бир аз кеткен. Ушул жерге номерин таксаңыздар эле, биз номерин тапшырып салганбыз, баары сонун болот. Достор, парктрониктери. Так, ушул, достор, стоптору дагы бүтүн, ичи да таза. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети крючок. Сөзсүз сурашат ушу, жети крючокпу, сегиз же алты эмеспи деп. Мынакей, рессору алты штук болот. Достор, эгер кызыккандар болсо, кайрылсаңыздар болот. Достор, пробегти көрсөттүм сиздерге же көрсөтпөгөн болсом, мына 167 000, көрдүңүздөр. Мотор сонун. Ушул, достор, ключ дагы турат. Бир сыйра ичин да жууп салсаңыздар, сонун болуп калат, анан көпкө кызмат кылат, достор, буюрса. Достор, машинаны өз ордуна коюп койдук, местосуна, ключтү алдык. Ушул, достор, эгер кызыккан болсоңуздар, кайрылыңыздар. Астында бир көрсөтөлү, урулганбы деп сурайсыздар. Мынакей, достор, баардыгы өз ордунда, сонун болуп турат. Эгер алдынан урулса, ушулар кыйшайып, сварка болуп, үзүлүп, уланып, ошондой болуп кетет. Мынакей, баары сонун болуп турат. Ушул крыло алмашкан. Эгер кызыккандар болсо, WhatsAppтан жазсаңыздар болот. Деги эле WhatsAppтан башка машина керек болсо да жазыңыздар, жооп беребиз. Биздин WhatsApp группабыз бар, ошол жака да кошуп коебуз. Ошол жактан биз менен байланышып, машиналарды көрүп турсаңыздар болот. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер!